Эх, жаңы жыл майрамы, жайыл дастарқон, дастарқондың үсті түркіндуім тамақтар, жаңы жылды қалу тілектер айтылып, достар көтерілед. Ал еми жаңы жылдың ең негізге атрибуттары бағытыдан тышқары албетте шампан. Ал еми шампанға дегелі спирт ішімдіктеріне қандай закуске тура келерін білесіз бе? Егер білбесеңіз, бізден кенеш. Жаңы жыл алдында шампан аттырып, қалу тілек айтқан салт қайланып қалған көрініш. Бізде ішімдіктердің ханашасы шампанға шоколад закуске беріледі емес пе? Ал тура емес. Ішімдіктің бұл түріне қара же қызыл икра, деңіз қазықтары, мөмө жемістер, балмұздақ жақсы закуске болып бере алады. Орыс әлінің ұлттық ішімдігі болған арақ өзгеше түрлі закускені талап қылмайды. Бірок закуске сарақ ішу организмге өте зиян. Көбінше тұздалған бадыраңды қатыратып жеп қойшады емес пе? Бірок арақ күшті ішімдік болғандықтан ыстық тамақтар менен же қуырылған ет жақсы закуске. Ошондой эле туздалган сел балыгы, кара кызыл икралар ылайыктуу. Мыкты шарап жасаш үчүн күн нуруна бөлөнүп өскөн жүзүм керек. Ал эми ошол мыкты шарапка закуске тандаганды да билүү ашыкча болбос. Мисалы, ак шарапка деңиздин азыктары, ышталган же куурулган куш эттери, балыктын ар кандай түрлөрү жана мөмө жемиштер жарайт. Ошондой эле шоколад, печенье, балмуздак эң сонун закуске болуп берет. Ал эми кызыл шарапка болсо, кой, уй этинен жасалган ачуу майлуу даамдар, шишкебек, колбаса, жашылчалар шараптын дамын бузбастан төп келмекчи. Француз элинин ичимдиги делинген коньяка, лимон же сырдын катуу түрү сунушталат. Бул ичимдикти кофе ичкенден кийин ичүү туура дешет. Бирок коньякты муздак ичүү туура эмес. Ичимдик куюлган бокалды алаканга жылытып алып, түйүнө коюп акырын аралаштырып ичсе болот. Мындай учурда закускенин деле кереги жок. Эгер тамагыңызды ачыштырып жиберсе, артынан сүттүү кофе ичип алсаңыз болот. Чет элдик тасмалардан бокалдын кырына же алаканга туздан себелип, аны жалагандан соң ичимдик ичкенин көрүп калсаңар керек. Мексикалыктар текиланы дал ушинтип деп ичишет. Текилага лимон же апельсин эң сонун закуске болуп бермекчи. Ал эми вискини закускесиз нак өзүн ичүүгө болот. Бирок ышталган балык, тоого эти да вискиге закуске катары ылайыктуу. Шотландияда бул ичимдикти суу жана аш соодасын кошуп ичсе, кээде кока-кола менен аралаштырып ичкендер да бар. Сыра сүйүүчүлөрү ага кандай закуске ылайыктуу билишсе керек. Бирок кошумчалап койсок, ага таттуу азыктар такыр туура келбейт. Мына кайсыл ичимдикке кандай закуске ылайыктуу экени тууралуу кеңеш бердик. Бирок тойдун эртеси да болот демекчи, спирт ичимдигинин кесепети болгон баш оорудан кантип арылуу керек? Бул боюнча да кыскача маалымат бере кетсек. Ичкен күндүн эртеси баш ооруп калса, заара айдоочу дары дармекти колдонсо болот. Алар өт бөйрөк аркылуу организмде туруп калган спиртти сыртка чыгарат. Сүт азыктары да организмдеги ичимдиктердин залалдарынан кутулууга жардам берет. Өзгөчө сүзмө, айран, чалап. Денеге тараган спиртти айдап чыгууга калемпир мурчу салынган шорпо же карагат, чычырканактын кыямы кошулган чай, ошондой эле ширек чоң жардам бере алат. Улуу заттардын денеден чыгуусунда мончо буусунун да пайдасы бар. Буунун жардамы менен улуу заттар тер аркылуу сыртка чыгат. Алкоголдук ичимдиктерди ачкарын ичүүгө, ал менен чогуу тамеки тартууга, күчтүү ичимдиктерди бири бири менен аралаштырууга жана газдалган же таттуу суусундуктар менен ичүүгө болбойт. Бирок эскерте кетпесек болбойт. Ичимдиктин кандай түрү болбосун, өлчөмүн өңгөөчү ден соолукка зыян.